Кадамжай шаарындагы алга кадам участкасында магистралдык каналдын жолун өткөрүү үчүн тотектери жардырылып, долбоордун биринчи этабы аягына чыгып, майрамдык экскурсия уюштурулду. İşçarağa prezidentin kengeşçisi Çolponbek Abıkeyev baştağan biylik ökülderi katışıp, alğaç to başında teknikalardan paradı bolup, oor teknikalar jürüştön öttü. Akılbek Sönbek üçü özü baştap berip, uşunday el uşunday koldo atat depçi. Anan janağı mamleket tarafından jasala turgan işten eç, bunday kamatar bolgoñuzdar, kamsanabaŋızdar. Al söz türdö baştalat, mına jakınkı gündördö baştalat. Ошондон ал бул эл иштеп анан ал мамлекеттик токтоп калабы деген сарсана болбосун, андай болбойт. Бул каналдын курулушу 4200 гектар жерди сууга суу менен камсыздоого мүмкүндүк берет. Ирригациялык объектинин узундугу 27,8 чакырымды, долбоордун болжолдуу наркы 634,2 миллион сомду түзөт. İşçaranın жүрүшүндө долбоордун ийгиликтүү ишке ашуусуна өз салымын кошкон жеке демирчилер долбоордун жетекчилери тарабынан ыраазычылык баракчаларына ээ болушту. Şu tamçı may дегенде адамдар түшүнбөй жатат. Канал кесе ар бир немеге tamçı may менен шыланг менен суу жеткизип беребиз. Биринчи этабы бүттү. Бүгүн дохолдаса энди экинчи этабыны баштайбыз. Эртеден баштап биздин немеде тракторчилер жакшы иштеп атат, балдар, раистер жакшы карап атат, мастерлер. Ошону менен катар улуттук өнөр жаатуу көрсөтүлүп, кыргыз элинин улуттук баалуулуктары дагы бир ирет таңазаланды. Иш-чаранын соңунда демирчилер тарабынан сый тамак уюштурулуп, келген конокторго таратылды. Алга кадам коому келечекке ушундай бир стратегиялык чоң бир кадам таштап отурат. Себеби биздин Кадамжай районубуз, шаарыбыз өтө баягы капчыгайдын ичинде жайланышып, анда бизде сугат жерлер жол болсо, баягы бир нерселер эгинеге турган жерлерибиз аз болгондуктан, азыр ушундай бир сонун бир тегиздикке ушул суу алып өткөн жатат да. Бул мен ойлойм, ушул келечек үчүн өтө жакшы чоң кадам. Бул иште биз коомубуз менен аялдар бардыгыбыз колдоп. Белгилей кетсек, каналдын курулушу ушул жылдын апрель айынын башында башталып, ага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышкан. Динара Курбанбекова, Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары.